Ayarlar diyoruz. Ayarlar ilgiteli az bulup yiyen de. Yem az tenk diye az göğü adat. Yem daha göğü çekerek. Kandı bu midi buluş kereye ya albatta. Buluş kereye okumuşluyum ana. Siyasatı obaradiyanlar köp. Buluş kereye albatta. Siz koldaysız mı? Kolleyim anda. Birinci açırda kolleyim anda ayarlarda. Hem göğünce erkek kişileri koyulat, ayal kişileri azırak koyulsa gerek. Oşa evin için de öyleyiz. Ан ойлонсу айымдар деп деп болсо колдойсуз ба? Оо, колдойм. Аялдар мен кандай ойлойм? Анда аялдар көпүрөк үйүндө балдарына карайт. Ошо үй хозяйство менен займанса кылышат. Негизи деп аялдарды колдойсуз ба? Колдойм, конечно. Бүт эркектер боло деген болсо, мындай ан болбойт. Например, бир государствада мындай националист болсо, ошо эле какой-то гарантия бар жоктон. Аялдар менен эркектер бирге чогулушуп, ошо бийликти аткарып башкарышса, анда мен ойлойм, жакшы болот. Айымдардын орду саясатка онча катыша албаса керек да, менин оюмча эми. Айыл адамдар көрүп атасың, Москвадан туруп алып эле кандай неме кылып атат. Депутат айымдарды колдойсуз? Эми колдойм, иштесе жакшы, кыргыз эл үчүн иштесе, ошо адамдар үчүн, Кыргызстан үчүн иштесе кантип колдобойм, колдойм да. Эми аял заты өзү салмаз болгону бул өзү сыйымдуу эле. Анан эркектен ашып кетиш керек эмес да. Мындай айтканда. Эми туура эле көрүнүш, эми 50% болбосо эми 30% аял заты болуш керек. Просто аял кишинин түйшүгү көбүрөөк болобу дейм да, чем эркекке караганда. Үй бүлө, тарбия, баланы кароо, энелик милдетин аткаруу болуп, анан ошондуктан биз мырзаларга орун бошотуп бердик. Депутат айымдарды колдойсузбу? Колдойм. Өзүңүз аралашып көрдүңүзбү саясатка? Жок. Кызыкпадыңыз? Мен үй бүлөдө саясатчымын, ошонум жетишет. Билмедим, эмнеге жооп бере албайм, жооп бере албайм. Эмнеге келди? Депутаттарды колдойсузбу айымдарды? Мен колдобойм, болду эмне. Аялдар деп аткан жакшы да наоборот биз үчүн. Биринчиден аялдар кызыгыш керек ал ошол депутаттыкка эмнегечи. Анан баягы эле маселе ошол билим деңгээлге такалат да. Эми көп учурда аялдар баягы үйдө үй окуттарына басым жасанып калгандыктан балким ошондуктан. Нормальный эле болушу мүмкүн. Жакында мынабу айыл өкмөттөрдө 3-2 аялдар болду. Мисалы 21 депутат болсо ошонун 8-7 аялдар болду. Нормальный эле деп ойлойм. Саясатта аялдардын аз болгону себеби балким аялдар көбүнчө өздөрү аракет кылышпайт да. Саясатка өздөрү жакындашпайт, балким окубайт. Көпчүлүк аялдар өзүңүздөр билгендей мектепти бүткөндөн кийин турмушка чыгып кетишет, ошондуктан болуш керек деп ойлойм. Ал эми ооба, сөзсүз түрдө колдойм. Анан жаш эле чыгып келе жаткан айым депутаттарды да колдойм. Алар кээбирки эркектерге караганда күчтүүрөөк болот аялдар башка жактагы болгондочу. Көп жеп эме кылбайт, адамдардын көйгөйүн ойлойт. Аялдар негизи эле мээримдүү болот эмеспи? Депутат болгон деген максатыңыз барбы? Болчу. Азыркы учурда анча эле азыркы кырдаалдарда анча болбойм деп чечип ойлоп отурам. Азыр эрте го деп ойлойм. Анысын сүйлөгү сүйлөй турган мындай тарс сүйлөп эме кылып туруш керек да депутат болом депчи. Анан жөндөн түрлө депутат болом дей берсек бизге окшогондо баары эле Кыргызстанды өнүктүрүп жатпайбы? Саясатта аялдардын саны аз эмес, жакшы эле. Бирок бүтүн чөнтөктүүлөр чыгып кетип, чөнтөгү жоктор калып кетип атпайбы? Бирок акылдуу аялдар көп, акылдуу жаштар да көп. Ошолор жетпей калып атат да. Баягы капчыгында барындар барып калып мамлекетибиздин алсыздыгы да ошондон болуп атат да. Капчыгулар ээлеп алып башында жок, чөнтөгүндө бар болуп отуруп калышты да. Бар акылдуулар барса баардык чечилет. Аялдарда да эркектерде дагы мамлекеттин келечегин ойлогон акылдуу аял эркектерибиз көп.